Говорила я же, поведет ее. Мына трещина, мостто трещина турат, мына. Говорила же я. Аварийный мост этот. Аварийный. Мына айттым го, мына. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Facebook тармагынын катталуучулары, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу кыргызстандыктар! Бүгүн мына мен азыр өтмөктө турам, жаңы өтмөк. Наваи жана Масалиев көчөсүнүн кесилишиндеги өтмөк. Facebook социалдык тармакка, негизи эле социалдык тармактарда абдан бир талкууну жаратты. Мост аварийный состоянияга келиптир деген такталбаган маалымат чыкты. Аны баарыбыз бөлүшүп жатып калдык. Көпүрө моундай болуптур деген таризде билгенибиз деле, билбегенибиз деле жөнөтүп, бөлүшүп, ар кандай пикирлерди айтып атасыздар. Азыр мен ошол жерге атайын келдим. Бул өтмөктү курган курулушчулар, заказчик, андан сырткары ушул көпүрөнү текшерип, экспертизадан өткөзүп, кандай болуш керек, технадзорлук кылган өкүлдү дагы бул жерге чакырдык. Азыр сиздерге мына ошол интернетке тараган, социалдык тармактарга чыккан авариялык Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Алда деген түшүнүк боюнча бул кандай болду, кандай болуш керек эле, маалымат берет. Мына биздин эксперт деп койсок болобу, кандай эксперт, ушул көпүрөнү пайдаланууга берген. Кыргыз Республикасынын курулуш агенттигине караштуу түштүк боюнча мамлекеттик экспертизанын атайын ушундай конструктору, аты Чубак экен. Өзүңүздөр тааныштырып койсоңуз. Мамлекеттик экспертизада конструктормун. Ушул мост боюнча, жолдор боюнча конструкциялардын экспертизасын жүргүзөбүз. Бул көпүрө проектиси бизден заключение алган, положительное заключение. И бүгүнкү чыккан маалыматтар боюнча мына трещина кеткен деген эми бул чындыкка туура келбейт. Булар чындыгында деформационный шов. Бул курулуштагы, курулуштун нормалары боюнча атайын коюлган конструкция, деформационный шов. Бул эми диаметри 42 метр болгондугу үчүн мындай бөлүп койбосок, бул жерде мындай деформационный шов болбосо, анда уже трещина кетет да. Трещина кетпеш үчүн биз атайын мындай деформационный шов коебуз, и конструкциялар бири бири менен мындай кыймылдап турат да. Дайымчы 1-2 сантиметр жылда мындай кыймылдап турат. Основанияден просадка болушу мүмкүн. Ошон үчүн мындай деформационный шовду калтырабыз. Бул атайын конструкционный схема боюнча жасалган, и проектте бул каралган. И анан бул негизги задачасы баягы жер титирөө болгондо взаимное перемещение болот. Взаимное перемещение болгондо конструкция сынып кетпеш үчүн биз заранее аны бөлүп коебуз. Анан ар бир бөлүп, бул жерде көпүрө төрткө бөлүнгөн, төрт секцияга. Ар бир секциясы үч опорада отурат. Эч кандай жыгылып, бир нерсе болуп кете турган бул жерде демеси жок, эч кандай коркунуч жок. И деформационный шовдор төрт жерден бөлүнгөн, төрт конструкцияга. И бири биринен баягындай деформация болгондо бир аз кыймылдап турат. Бул баягындай жесткий конструкция эмес, обязательно кыймылдап туруш керек. И жер титирөө болобу же ашыкча нагрузка келеби, баягындай основаниясы кичине перемещение боло турган болсо, 1-2 сантиметр кыймылдап туруш керек. Ошон үчүн деформационный шовду атайын койдурганбыз. Бул андай мындай коркунуч же трещина жаракка кеткен нерсе эмес. Бул тажрыйбада барбы? Башка ушундай өтмөк болобу, көпүрөлөрдө өзү коюлат да бул курулуш Обязательно түшүнүк коюлуш да. керек. Мисалы үчүн мына эле көпүрөнү ала турган болсок, мына көпүрөнү жакында эле салынган. Ооба, Наваи көчөсүндө көпүрөдө бул ар бир 18 метрде деформационный шов коюлган. Балкаларды көрсөңөр керек, балкалар 18 метр болот, коюлат. коюлат, ортосунда обязательно деформационный шов коюлат. Себеби дегенде, үстүнө нагрузка болгондо, динамический нагрузка келгенде, бири бирине мындай взаимное перемещение болуп туруш керек, обязательно кыймылдап туруш керек. Кыймылдабай, жесткий боло турган болсо, анда точно трещина кетет. Ошон үчүн биз деформационный шовду обязательно коебуз. Азыр Тыныстан Асыпбек сурап атат да, ошол шовдо арматуралар кесилбей турат деп, бул кандай болуп калды? Ооба, кесилбей турган себеби дагы эме, деформационный шовдо өзү мындай конструкция бири бирине тийбей туруш керек, ал туура. Арматураны кеспегенибиздин себеби, бул баягы гитаранын струналары бар го, ошого окшоп, троско окшоп, полный тартып турат да, курчапчы. Бирок мындай перемещенияга бул арматура влиять этиши мүмкүн эмес, себеби арматура эми баягы бетонго караганда, мына жерде 600 тонна масса, аны жөн эле кыймылдата берет да. Кичине взаимный перемещение боло турган болсо, деформация болсо, мындай арматурасы үзүлүп деле кете берет, ал андай проблема эмес. Мен өзүм атайын арматурасын үзбөй тургула деп калтырып койгом, ал как трос катары тартып турат, бири бирине байлап. Азыр видеого тараган жер кайсыл жер? Видеого тараган жер мынабул болуш керек. Ошол. Ошол жерге барып көрөлү. Ошол жерге азыр сиздер менен ошо видеого тартылган жерди түз көрөлү, жүрүңүз. Азыр аяка өтүшүнчү биз могунун үстүмө түшөт да, мынанын үстүмө түшөт турбайбы, мына баардыгы ушундай окшош. Азыр баары эле мына окшош экен. Урматтуу Тыныстан Асыпбек видеодогу жерди көрсөткүлө деп атат. Мына эксперт дагы айтып өттү, төрт жеринде, төрткө бөлүнгөн көпүрө, мындай жерлер баардык жеринде бар деди. Мына окшош эле, ошол видеодогудай эле жер мына бул жерде турат, бул жеринде турат, мына кесилиште бул жеринде турат мына. Ар бир канча метрден кийин алардын. Ооба, бул эми көпүрө эле эмес, ооба, көпүрө эле эмес, имараттарга Азыр деле. Ушул боюнча айтып бериңиз. Мына бул шов көпүрөлөргө эле коюлат же үйлөрдө дагы болобу? Бул эми курулушту түшүнбөгөн, курулуш эмес адамдар дагы мындай мен биринчи жолу көрүшүм деп атат да. Эми элди дагы мындай туура эмес маалымат менен камсыздабаш керек да. Как курулушчу катары, эксперт катары айтып берсеңиз ушуну. Бул эми конструкциялар, бул деформационный шов көпүрөлөргө эле эмес, деформационный шов обязательно имараттарга дагы коюлат. Эми любой эле конструкция боло турган болсо, обязательно коюлуш керек. Коюлганын себеби, мисалы үчүн, конструкция чоң болсо, мисалы үчүн, имарат узун боло турган болсо, узундугу бир 90 метр боло турган болсо, ал жерде же титирөө болобу, же осадка, просадка болобу, температурный разрыв коюлат, антисейсмический разрыв коюлат, обязательно бөлүш керек. Анан мисалы үчүн, бир имарат мындай коюлса, экинчиси мындай г-образный коюла турган болсо, мунун колебаниясы башка болот да, осадкасы башка болот. Ортосуна обязательно деформационный шов коюлат. Ал мектептерде, детсадтарда, жилой комплекстерде, бүт жерде мындай көрсөңөр керек, ортосунда обязательно деформационный шов коюлат. Ал 5 сантиметр эмес, 30 сантиметрге чейин дагы коюлат деформационный шов. Бул көпүрөлөргө эле эмес, бүт эле конструкцияларга таандык. Мисалы, азыр Наваидеги Абдыкадыров көчөсүндөгү мосттон өткөндө дүкүлдөп урат го. Ооба. Ошол шов да туурабы? Ооба, ал деформационный шов. Ошол сыяктуу эле бул дагы шов. Ооба, обязательно бөлүнүш керек. Биз мына кээдечи биздин жарандар деле, кыргызда сөз бар го, жанагы боок чымчык сойсо да, касап сойсун депчи. Катуураак. Ошо мындай да, бул жерде чубаки ушу Кыргыз Республикасынын мамлекеттик экспертизанын түштүк региону боюнча конструкция эксперти да. Анан эми ол өмүрү жанагы буга чейин айтып жүрүшпөйбү кээ бирлердичи, бир алиги бир туалет курбай эле сындап диванный эксперттер депчи. Ошондой нерселер, ошондой адамдардын пикирин окуганда, башка мындай эксперттердин, строительдердин да пикирлерин окуп, ортодон туура жыйынтык чыгарсак, бир эле маалыматты уккандан кийин башка жака ооп кетип, ий, окуй, жанагы буягы жаман болуптур, өлүптүр, окуй деген сөздөргө ишенбей, мындай эксперттердин дагы сөздөрүн угуп, строительдердин мненияларын угуп, жыйынтык чыгарса деп мен жанагы Айтат элең. видеону бөлүшүп кеткен адамдарга айтат элем да. Монтип жөн эле элдин оюн, элдин мнениясын туура эмес жака бура берген бул жакшы эмес. Билбейм, акыркы күндөрдө биздин коомдо ушундайлар аябай көбөйдү да. Рахмат. Урматтуу биздин социалдык тармактын колдонуучулары, мына азыр курулуш тармагы боюнча эксперт, ушул көпүрөнүн, жөө өтмөктүн курулушуна жооптуу болуп, экспертизадан өткөзүп, баардык стандарттарын лабораториядан алып келип, тууралыгын текшерген, бул жоопкерчиликти алган эксперт. Албетте, эми муну жөндөн жөн эле куруп, мындай авариялык абалга келе турган деңгээлде кургудай курулушчулардын деле башы кем эмес. Булардын деле үй бүлөсү бар, бала чакасы бар, жоопкерчилиги бар, мындай коркот дегендей да. Анан эптеп септеп эле бир көчөдөн эле келип алып. Куруп койгондой бир кабыл албаш керек. Албетте, туура, коомчулуктан көргөн нерсесине карата суроо жооп болот, ар кандай көз караштар болот. Бирок аны биринчи тактап, изилдеп, эң жок дегенде интернеттен окуп, түшүнүк алып, бул эмне, туура, туура эмеспи деген ой жүгүртүүлөр болуш керек да. Андан кийин гана ушул коомго маалымат берип, моундай маселе болуп атат дегенибиз туура болот. Урматтуу биздин шаар тургундары, урматтуу кыргызстандыктар, Ош шаарынын тургундары, көрдүңүздөр, түшүнүк алдыңыздар. Андыктан эч кандай бир кыжаалатчылыкка бул жерде орун жок. Өтмөк абдан бир өзүнүн жакшы миссиясын аткарып атат десек болот. Мына, көрүп атасыздар, унаалар тоскоолдуксуз, жүргүнчүлөрдүн бир жасалма тоскоолдугу жок, пешеходдон өткөнү жок, бүт баары мына көпүрөнүн үстүндө өтүп, сонун мындай жүрүшөт. Кудай буюрса, мына лифттер да бүтөйүн деп калды. Лифттер бүтсө, бул көпүрөбүздүн, өтмөктүн дагы да бир артыкчылыгы, бир жакшы мүмкүнчүлүктү түзүп берген жагдайы элге көрүнөт, ачылат деп ойлойбуз. Андыктан, урматтуу биздин колдонуучулар, кам санабаңыздар. Ал эми Айсана Жээнбаева, кудай сактасын, кудай сактасын, басып калат деген нерселер айтпаш керек. Эми азыр сизди тыныстан жана жерди көрсөткүлө деп атасыз да. Ал жерге өтүш үчүн мен мыйзам бузуп, могул жерди азыр, мына могул тушумда турган жер экен, мына ал тарткан жер, мына могул жер экен. Мындай жерден төртөө бар мостто. Мына бул жер экинчиси, мына бул жерде үчүнчүсү, мына бул жерде төртүнчүсү. Бирдей эле болот экен бул шов. Азыр мен өтүш үчүн лестницадан чыгып, бул жака барып келишимге туура келип атат. Мына, сизге көрсөтүп эле коеюнчу, ынанымдуу болуш үчүн. Мына бул шов деген жер. Мына бул шовтон жаан жааганда суу да түшөт окшойт, а? А, үстү жабык, э? Влагалар болот да. А, мына могул жер экен. Влага мындай, по любому влага болот үстүнөчү. Влага ушул жерден түшүп туруш керек. Рахмат, кыскача түшүнүк ушундай. Аман болуңуздар.